Саламатсыздарбы! Менин атым Авазбек, фамилиям Давлетов. Мен Базар-Коргон районунан келдим. Мен 2019-жылы, мына 2 жыл болуп атат, 14-февралда Айыл банкта ошол катуу ооруп калып, давлениям түшүп кетип, больничныйга чыктым. Эртеси эле Жалал Абадка келип, ЮРФАга түшүп, ал жерден результатты алдым. Ошол результатыма ынанбай туруп, ушул Глобал Трендтин бальзамын ичип, бир күндө ошол башымдын ооруганы калды, памятым восстановить этилди, көздөрүмдүн тунары, ушундай усталостьтор баары жок болду, бронхитим кетти, сол бөйрөгүм 99-жылдан бери ооруйт эле, ал кетти, өтүм, оозум эртең менен ачуу болуп калат эле, ал кетти, простатит, геморрой, буттун жанагы ооруганы, колдун муздагандары, ал походу эле кетип калды. И ичимде мондай алалар бар эле, кызыл аллергия бар эле, ошолордун баардыгы, мен ошол ооруган мезгилде жазып койгон 15 оорум 1,5 айга жетпей баары жок болду. Ушул компанияга мени алып келген ушул Каным эже менен Хадича эжеге өтө ыраазычылык билдирем. Рахмат. Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү ушул биздин кечебизге, биздин мааракебизге келген, жаңы биринчи жолу келген коноктор, лидерлер, партнерлор, сиздерди бүгүнкү ушул салтанаттуу, жакшынакай биздин ак эмебиз менен өткөзүп аткан мааракебизге келишиңер менен чын жүрөктөн куттуктайм. Биринчиден, бул жерге ким алып келген болсо сиздерди, мен деле ошо сиздерге ошол эле бирөө алып келген, эң жакшы жерге келдиңиздер. Мен эми башка компанияларды жаман деп айтпайм. Бул компаниянын өзгөчөлүгү: бул БАД эмес, дары эмес, бул деген нано бальзам, биздин историядагы эң мына.